Эми мына кеч кирип калды. Буга чейин барып азыр бакты айланып келдик, а? Мына баягы жөн эле жер эле. Эмне дейм? Жасап коюптур го уже, а? От жаап койсо эле. Биздин келишибизге. Мыналарды дагы атайын ушундай кылып аркасына жөлөнгүч кылып жасап коюптур. Машалла. Булар да ушу от жагып түбүндө отурган эме экен, а? Башкача, а? Кара мына. Мына отурабыз дейм үй дейт. Мисбак куллук болсун. Мисбак ушул жерден казып эметип берди, мен өзүм казайын дедим эле. Эмеге барып тон кийдиришти, мени эми алсаңыз. Эй. Шейхтерге кийгизди. Бир айланып коюңчу. Имам экен деп тон кийдиришти достор. Бир айланып коюң ана. Жараштыбы? Жарашты. Жүдө жарашты, ажаке. Машалла. Күйөө бала болдубу, күйөө бала? Күйөө бала болуп калдыңыз өзү эми. Көрүшкөнчө ажап эмес арабтарга күйөө бала болуп кетсеңиз. Жеңем үйдөн кууп чыкпасын. Чымылдык, чымылдык. Жеңем үйдөн кууп чыкпасын. Ушул жерин кыркып жөнөтүп коебу. Жөнөтүп көрдүң да. Эмне дейсиз? Жашоонун баары эле ушундай малина эмес да тура. Бул эми утурумдук да. Утурумдук да. Эртең Кыргызстанга барганда эле биз деле тиричилигибизди кылабыз да. Ушинтип эле жүрө берет дейсиңби? Ооба. Бул эми эс алып атабыз эми бир эки күн жыргап. Бир эки күн эс алып атабыз да. Мен айтам да. Комментарий жазгандарга дагы. Иштегенди да билиш керек, ибадат кылганда да билиш керек, анан эс алганды да билиш керек да, туурабы? Кудду ушундай. Машалла. Биз негизи эс алганга эми үйрөнүп баратабыз, а? Ооба. Эми, а, кыргыздар, а? Ооба. Кыргызстандыктар. Биз өзүчө мына Турцияга, башка жактагы эс албай элечи, умрага келип туруп группаны кетирип 2-3 күн эс алып койсок болот экен, а? Болот экен. Жакшы экен, а, ушу дагы. Жакшы экен. Жакшы экен. Арабдар менен эс алышам өзгөчө экен, э? Сонун экен. О, катта шейхтин отурганын караңыз. Жарашты мынау. Бири-бириңиздер менен ортоңуздардагы мамиле ушу оттой ысык болсун, туугандар. Мага бериң, өлөт. Сиз эми эле болду. Караң керек эле, кире эле ичине кирип алдыңыз го. Уктайм азыр мен 10 мүнөт ушинтип. Машалла. Сен үшүп калсаң айт. Очоктун боюндагы эс алуу сонун болуп атат. А биякта шейхтер мына ушундай бир жер очокпу, эмне очок билбейм. Бияка отту жагат экен да азыр. Отту жагып ушунун ичинде эмне бышырат? Мына этти бизге бышырат экен мына. Бир койдун эти экен, туугандар. Караңыздар. Көрүп турасыздарбы? Азыр ушуну ошол эменин ичине салып туруп бышырат экен да. Аз көрөбүз азыр. Булардын кереметин. Бизди аябай сыйлап атат. Тез кабар бир келип калыптыр дейт. Бир келип калыптыр, эми сыйлап коелу дейт эми. Келгенибиз жөн эмес. Кербен турдун Абдыкалык дамыланын шылтоосу менен, ошонун шарапаты менен келдик да. Манди. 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 Ана. Сонун нерсе экен да бул. Пока чок болгуча аны ошол жерге коюп турат экен да. Пышканда дагы көрөсүздөр. Азыр эми биякта от кыйла күйүп, мына от өчтү. Азыр ушунун чогуна, табына пышат экен, туугандар, мына. Ушинтип пышырат экен. Манди пышырганды да үйрөнүп алып атабыз да. Анын астында күрүчтү көрдүңбү? Анын астында. Эмне? Күрүч. Күрүчтү салып, сууну куюп, калампирди бетине таштап койду, туугандар. Туздан салып койду. Туздан салды. Кайнай берет экен. Үстүндө майлар кезип чөбөрөт. Мына үстүндөгү майы астына кастрюльга түшөт экен да. Анын ичинде жык күрүч. Пышыргы. Ушинтип азыр салып коюп пышырат экен да, туугандар. Мунун пышкан учурун да көрөсүздөр азыр. Үчөөсүмү кечеги? Ошол. Мына шейхтер келди. Булар Риядтан келди окшойт, а? Кечеги бала. Кечеги чогуу отурду го. Ооба. Өчпөй атабы, не, Умар шейх? Азыр өчсүн, от өчсүн, көрөсүздөр да. Азыр чындыгында кызык болуп атат. Мына ушинтип бизди ушинтип отурат экен да булар. Мына биздин келишибизге кайра дагы уюштурушту да. Конок койдон жоош дейт го. Бир кой соёбу, 10 кой соёбу, канча кой сойсо ушул жерде жеп отурабыз. Туура? Конок койдон жоош да. Мына алып келатат. Ушундай салынат экен. Эбо, күйүп калбайбы? От өчө элек го ал. Боло береби экен, а? Боло береди. А секин секин өчүп калат да элем, а? А жапканда өчүп калат да. Кайра күйгүзөт турбайбы бул кишини? Эме? Кайра отуруп салат экен анча мынча тутандырык майда чүйдө. Менчечи, ана суу куйду го. Ошол тез сол эме күрүчтү пишириш керек окшойт дейм. Пиширет анау, кайнатат. Муну бетин жабабы эми шуну менен? И анан да эмеси да бар экен, абасын чыгарып. Кандай? Мына краник коет экен да мындай. Булары чыгып турушу үчүн. Түтүнү чыгат экен да мындан, а? Бук чыгат. Пар чыгат, пар, пар. Пары. Бирокчу ушундай кылып туруп бир жанагындай арчабы, бир кийик отко окшой эмесе, этке сиңсе керек. Ошону айтам, а? Аны жака таштап койсочу. Биз ошондой кылып жасап коюшубуз керек экен. Часырай баштады. Баштады, мына жыттана баштады уже. Жыттана баштады. Ha, кичине кайнап туруп жабат экен да. А, кайнап туруп анан жабыш керек экен, а? Азыр күрөктү алып жабышыбыз керек. Ha, мынау. А, муну жапканда от өзү өчүп калат да. Ооба. Мынаны ачат да ошондо. Ох, муну ушинтип жабып койду экен. Вообще эме чыкпайт экен. Бул жанагы 200 литрлик бочка эмес эле, бул специально ушундай эме экен. Жок, ошо бочкаларда эле ушундайларбы? Ушундай болобу? Ha, суулайт экен. Эмне кылат эми? Жок, мынаны тебиз азыр. Ha, ушуну خلي عليها. لا خلي على من هنا بس عشان ما Билмейсиз. Ой. Вообще кызык экен да булар. Баштайт экен. Ушинтип пишират экен да. Кара, дамдап атат, дамдап атат. Дамдап атат, э. Ош дамдеген. Ош дамдегендей дамдап атат, мына карагыла. Бизге өзүчө жөн эле жанагындай даярды жегенден көрө мындай кызык экен. Ушуну айтам да, вообще. Үйдөн Кызык турбайбы бул, э? Чындап. Үстүндө да тышта. Бул эми канча убакытта пышат экен? Умар, كم الوقت؟ ساعتين. ساعتين. يبقى ديك ساعتين. يعني تخمد النار ويمسك الحرارة هو الآن. 2 саат туруш керек өлөт. 2 саат? Саат карап коеюн. Бир уктап ойгонот окшойбуз, э? Ошону айтам. Саат 8:47 өттү. 10:30га чейин эми акый отурат экенбиз да. Качан пышат деп. Ане ушул жакты кара. تأخر. تأخرنا. Сезип калды. Кеч калдыкпы деп. Ошону айт, мен жалат болуп калсам, булам сезип калды. Сезип калды. Кыскасы, ушинтип көмүп коюп пышырат экен, туугандар. Азыр пышкан мезгилинен көрөсүздөр азыр. Мына пышкан мезгилинен көрөсүздөр. Арадан 2 саат өттү. 2 саат отурдук ушул жерде. Ачып атышат. واحد 150 160 دولار يعني. Ачып атышат. Азыр көрөлүчү. لشخص واحد. شوي شوي. اثنين بس. Пышкандыр уже. اثنين، Этият кыл, колуңду этият кыл ука. شكرا ابو عبد العزيز. يلا يا شباب أبو عبد العزيز. О. О, этти карагыла. Ой, машалла. كم الى من مسقط الى شارقه، من شارقه الى Ана бисмилла. شوف. بسم الله. شوف اول خلاص خلاص شوف. Бисмиллахи. كان مناسبه السعر. О, сонун болуп пишип тур го. قلت لنا ذاك العبد. Мына карагыла. Ой, машалла. Баардыгын мына Умар шейх өз колу менен кылды. Өз колу менен. Пыштай. Пышты. 2 саат күттүк эми, машалла. بالخيمة بالخيمة. Караңыздар ана. Кана? Эмне деп Азыр мандийди кантип салат экен, азыр көрөсүздөр азыр. Козу гриль. Мына козу гриль. Ташкордо. Ташкентский плов. Машалла. Ташкордо. Булардыкы эми Кумкордо болуп калат экен, туугандар. Жиндекене бу. Көрүңчү. Эч нерсе калбапты. Калбаппы? Жок эле бул. Калемпирлерди жана салып койгон. Мен баягы обедте ушундай калемпирди помидор деп бирөөсүн оозума салып алыптым да. Булар күрүчтү да зор пышырат экен, эй, тез эле пышырып коет экен. Так, кана. Опа! Машалла. Машалла. هذا طعام الهندي الاصلي بالحطب هنا هي. الطبيعي. Чыныгы. وينك؟ Ой, бир паста жайып коет го булар, а, карап кой. يلا يلا نتسابق. Сала бер. Мына досум кызматчысы экен, а? خلاص. Жайып жайып туруп азыр ушуларды салат экен да эми. Балдар. Азыр көрөсүздөр азыр. Жасаган. Этти таштап атат. Эти зор пышкан да. اصبر اصبر خلها عشان صفها طلوعكم. يلا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Жиликтерди коюп атат. إيه تصدق هذا اللي صار يقرمش هذا المندي. Мына табагын караңыздар. Табактын чоңдугун караңыздар. يلا يلا يلا. يلا يلا يلا. Табактын чоңдугу бир بسم الله. يلا يلا بسم الله. يلا. Машалла. يجوا لك هذا قريبين. Аш болсун эми, а? Мына жакка салып тур, мына жактан жейт экенбиз. А, ушул жактан жеп экенбиз. Ажака, туруң эми. Мына жактан күрөп, күрөп туруп. Келиң. Бияка келип чай ичебиз мына. Эме. Ажака, келиң. О, биякта. А, машалла. Мына, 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 мына. Мына караңыздар. Машалла. Зор. تفضل تفضل.